Өлкөнү чейрек кылым башкарган Турдакын Усубалиевдин учурунда көптөгөн архитектуралык курулуштар түшүп, Бишкекте кооз имараттары салынгандыктан эл арасында алтын доор деп атап коюшат. Ал жетектеген маалда борбордук аянт, аэропорт бир эле Кыргызстан үчүн эмес, Борбор Азия боюнча мааниси чоң гестерди пайдаланууга берилген. Курулуштар боюнча салыштырсак, азыр так ошол алтын доор кайталанып жаткандай. Өнөр жайлар, социалдык объекттерден тышкары азыр жети дубандагы аэропорттор толук жаңыланып, учактарды кабыл алууга даяр болуп калды. Чакан гестери биринин артынан экинчиси колдонууга берилүүдө. Жакында ири гидроэлектростанция Кыргызстандын көптөн берки кыялы кылым курулушу башталганы турат. Эл аралык темир жолун салууга старт берилгени жатканы дагы чоң жетишкендик. Аны менен бирге Кыргызстан эгемен алгандан бери биринчи жолу бийлик төбөлдөрү отуруп иштей турган административдик имарат салынды. Ага эл тарабынан түшкөн сунуштардын негизинде ынтымак ордо деген аталыш берилди. Жаңы имарат көп жылдан бери каралбай жараксыз абалга келген мурдагы ысык көл мейманканасынын ордуна курулду. Беш кол тең эмес дегендей бул административдик имараттын салынышын сындагандар да болду. Бирок жаңы имарат борборго көрк берип, сырттан келген жогорку даражалуу меймандар так ушул жерде тосуп алынып, маанилүү чечимдер так ушул ордодо кабыл алынаарын эстен чыгарбайлы. Эски аянттагы өкмөт үйү деп аталып, ушул кезге чейин президент, министрлер кабинетинин төрагасы отурган 3 кабаттуу имарат 50-жылдары курулуп, 1965 жылы кошумчаланып кеңейтилген. 2010 жылга чейин бул жакта жогорку кеңештин депутаттары иштеп келген. Парламенттин азыркы имараты дагы Турдакын Усубалиевдин маалында курулуп, 1985 жылы пайдаланууга берилген. 7 кабаттуу имарат 3 төңкөрүштө тең талкаланып, өрттөлүп, кайрадан оңдолду. Ошентип Кыргызстанда эгемен алгандан бери борбордук бийлик отурган алгачкы имарат салынды десек болот. Кеп кезеги Айжан Омолдошовдо. Ошентип чатырынан суу агып, эскилиги жетип каралбай калган Ысык Көл мейманканасынын имаратынын ордуна дал ушундай 2 жылдын аралыгында эле жаркыраган имарат ынтымак ордобуз тургузулду. Буга чейин курулуп ишке берилип жаткан имараттардын арасынан ынтымак ордонун имараты өзүнчө айта турган сөзгө арзыйт. Жаңы ак үйдү салууга мамлекет 2021 жылы киришкен. Ар кандай тоскоолдуктарга карабай курулушту баштан аяк өз көзөмөлүнө алган президент Садыр Жапаров ачылыш салтанатта белгилегендей, жаңы ак үйдүн курулуп бүтүүсү менен өлкөнү өнүктүрүүгө карай кеткен аракет токтоп калбайт. Ушул тапта жүрүп жаткан иштер өлкөдөгү масштабтуу иштердин башталышы гана. Натыйжалуу башкаруу бардык мамлекеттик органдардын иши үчүн заманбап шарттарды талап кыларын түшүнөбүз. Ошондуктан бул долбоор биздин өлкөнүн административдик инфраструктурасын жакшыртуу боюнча масштабтуу пландын башталышы гана экенин сыймыктануу менен билдиргим келет. Жакында жаңы административдик шаарчанын курулушу башталат. Тагыраак айтканда Кыргыз Республикасынын бардык министрликтери жана ведомстволорунун имараттары бир жерге курула баштайт. Бул шаарча эң соңку заманбап талаптарды жана стандарттарды эске алып, мамлекеттик органдардын эффективдүү иштеши үчүн бардык шарттарды камтыйт. Бул долбоор Кыргызстандын келечегине салынган инвестиция экенине бекем ишенем. Алдыда жасалчу иштер арбын, биз кыйынчылыктардан апкарып калбайбыз. Биз өлкө кызыкчылыгын жетекчилик алып, алдыга умтулуп кете беребиз. Мамлекет башчысынын айтымында бул имарат азыркы жашап жаткандар үчүн гана курулган жок. Тарыхта терең из калтырып, ондогон жылдар бою кызмат кылат деген ой менен курулду. Ошентип ынтымак ордо азыркы муундун гана эмес, кийинки муундардын дагы келечегин аныктаган милдеттер иштелип чыккан бекем чепке жана ордого айланышы керек. Ошондой эле ынтымак ордо улуу идеялар жаралган, маанилүү чечимдер кабыл алынган. Ар бир адам өзүнүн негизги миссиясын түшүнгөн, элге кызмат кылууга дилгирленген борбор болуп калды. Эң башкысы ынтымак ордо Кыргызстандын бардык жарандары үчүн дайым эшиги ачык. Ачылган күндүн эртеси эле менчик мамлекеттик экенине карабай өлкөдөгү бардык маалымат каражаттар үчүн атайын пресс-тур уюштурулду. Бардыгын ачык айкын көрсөтүп бергенге дайынбыз. Субот иш күнгө тоскоолдук болбош үчүн ушул жерде 3 атайын кызматкер бар. Ушул кирип, ким каалаган болсо, ак үйдүн ишин кирип, толугу менен көрүп чыкканга мүмкүнчүлүк бар. Жашыруунун эч нерсе жок.
Şun üçün sizler dağı jetkirip koysanızlar bolot. Келет паспорту менен ID карта менен келет. Келип кыдырып көрүп курулушундагы бардыгын көрүп кетсе болот. Ынтымак ордонун биринчи кабаты мурас деп айтылат. Ата айтып тургандай эле кыргыз элинин мурастан мураска сакталып келаткан бардык ырым-жырымдары, кадас салттары сакталып, жада калса дубалдарына жазылган жасалгаларынан бери ошондой эле полго төшөлгөн мындай кафелден бери оймо чимилердин баары киргизилген экен. Ал эми менин эки жагымдагы карап турган бур элечек кийген эненин элеси эшиктен кирген адамды кадимкидей нан туз менен тосуп алган сыяктуу элес калтырып турат. Дуалда тургандар булар билесиздер, булар шпон, булар итальянский шпон дейт, тонкий слово менен келет, МБФ-ке шпондор жабыштырылып, анан ушул жакшы кооздугун берет. Бул зал болсо биринчи кабаттагы Семетей залы деп аталат. Жогорку мамлекеттер аралык иш-чаралар болгондо жогорку даражалуу коноктор экиден ар кандай тар чөйрөдөгү жолугушууларды өткөрүүгө мурдакы ак үйлөрдө мындай залдар жок эсе болчу. Андыктан биринчи кабатта эле ири залдардан 11 зал бар деп бизге айтып беришти. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул болсо күтүү залы. Ар кандай чечимдерди кабыл алууда ушундай бир күтүүлөр орун алып калганда дал ушул жерге чыгып күтүп турушат. Сыртынан караган адамга жөнөкөй сүрөт болуп көрүнүшү мүмкүн, бирок ушул күтүү залынын дубалын өзүңүздөр көрүп турасыздарбы? Таштан жасалган сөңкөлдүн, ысык көлдүн жолбосо элеси деп коелук. Бул таштан жасалган бул чыгармачылык эмгектин бардыгын биздин усталар болсо 4,5 айдын ичинде ушундай дал ушундай кылып таштан ушундай эмгекти жасап чыгарышкан экен. Бул жер болсо буга чейин жок болгон дагы бир чоң залдарына чыгып баратабыз. Ал эми залдан чыккан жердеги бул коридорду каянча деп коелук. Бул жерди көргөн адам дароо эле ушу Кыргызстандын ичинде 7 облус бар экендигин түшүндүргөн мына сүрөттөрдүн баары көрүнүп турат. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул жер мына Чүй облусу, мунаранын сүрөтү турат. Бул жер болсо Рухордо көл, Ысык Көл облусу. Ал эми бул жер болсо Талас деп сыра дароо эле бир үйгө бурулат. Анткени бул жерде Киров суу сактагычынын сүрөтү турат. Бул жер болсо Ташарабат, Нарын бардыгы дал ушул жерде өлкөнүн ичинде канча облус бар болсо дал ошолордун 7 облустун элесин тартуулаган мындай эн белги деп дагы айтып койсок болот. Экинчи, үчүнчү кабаттарда дагы ушундай шыбы бийик жаркыраган жасалгаланган бөлмөлөрдө ушул биздин президенттик администрациянын жана президенттин иш башкармалыгынын кызматкерлери үчүн атайын бөлмөлөр бөлүнүп берилген экен. Ошондо жалпы жонунан ушул 400'дүн тегерегиндеги кызматкерлер ушу 1-2 жуманын ичинде майрамды жыйынтыктагандан кийин дал ушул кеңселерине көчүп келип иш башташат. Көптөгөн архитекторлор, дизайнерлер, куруучулардын биргелешкен эмгеги камтылган ынтымак ордону Бишкектеги Арча мамлекеттик резиденциясын көздөй кетип бараткан жолдо өкмөттүк трассанын боюнда куруу жөн жерден эле тандалып алынган эмес. Буга чейин ак үй Бишкектин дал ортосунда жайгашкандыктан эл аралык иш-чараларда жогорку даражалуу коноктордун иш сапарларында жолдор жабылып, унаа каттамдарына тоскоол болчу. Башкаруунун ордосу болгон ак үйдүн тарых таржымалына токтолсок, азыркы маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин имаратында өкмөт 1926 жылдан 36 жылга чейин иштеген. Андан соң азыркы жогорку сотто отурган имарат курулуп пайдаланууга берилген. Андан 20 жыл өтүп 1957 жылы азыркы президенттин администрациясы жайгашкан имарат ак үй деп саналган. Ортодон кайра 27 жылдан соң, тактап айтканда 1984 жылы биз баарыбыз билген 7 кабаттуу ак үй тургузулуп ишке берилген. Башкача айтканда совет бийлиги 30 жылга жеткирбей жаңы ак үйдү салып, эскисин башка мамлекеттик органдарга пайдаланууга берип турган. Андан 40 жыл өткөн соң президент Садыр Жапаровдун командасы ак үйдү жаңылап отурат. Ошентип ички жасалгасы дагы, сырты дагы ушундай улуттук орнаменттер менен шөкөттөлүп, көркөмү ушу көз жоосун алган деп салыштырууга болот. Ушундай имарат мындай сыртынан караган адамга жапысыраак эле болуп көрүнүшү мүмкүн, бирок бийиктиги ушу 71 метрди түзүп, мындай салыштырганда 18 кабаттуу үйдүн бийиктигине барабар келет.
Жаңы Ак Үй президент социалдык тармактарга жарыялаган сурамжылоонун жыйынтыгы менен ынтымак ордо деп аталды. Анда эгемендүүлүктүн 30 жылында туш-тушка чачыраган элдин ынтымагы бекемделсин, чачылганды жыйнаган Манас атанын осуяттары аткарылсын деген маани камтылды. Өлкөдөгү бардык тармактарда жаңылануу жүрүп, Кыргызстан туруктуу өнүгүүгө багытталган мезгилдеги жаңы Ак Үйдүн курулушу мамлекеттин кайра жаралуусунун жаңы бийиктиктерге, жаңы ийгиликтерге таштаган кадамынын символу болуп калды. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.